Баары блогер болуп кетти го. Эжем да тарта баштады уже. Иә, остановкаларды, остановкадан өтүп кетпейли. Водительге рахмат айтыш керек, эртең мененки таң атпай маанайды көтөргөн үчүн. Водительди тартып коесуңарбы? Водительди тартайынбы? Намыс бар. Силер тартпайсыңар, эже, сиз деле тарта албайсызбы водительди? Тартыңыз. Водительге чоң рахмат, эле от души. Автобустун ушундай болсоңуздар сонун эртең мененки маанай. Саламатсыздар, жаңы жылыңар менен! Ой, рахмат, инем, ушундай сонун, карачы, элдин баарын блогер кылып салдың го сен. Элге жакшы маанай тартуулап коюп атасыз. Музыкаң да сонун экен. Атың ким? Ануар. Ануар. Ушу 56нын шоферусуңбу? Иштегениңе канча болду? Жарым жылдан ашып калды. Муну өзүң жалгыз жасадыңбы? Жок, 56 аттан жамааты биргелик кетет. Элге ошо жакшы маанай тартуулап коелу деп. Рахмат, инем, жолуң шыдыр болсун. Карачы, энеңер дагы, каттамыңар да сонун. Бишкектин прям өйдө жагы, таза. Вау! Мына карачы, Манас проспектисинин башынан ылдый түшүп баратабыз. Аксакалдар бата берсин. Ырдабайсыздарбы? Ырдашпайбы? Мына ак үй. Ай. Биздин ушу президентибиз Садыр Жапаровго рахмат. Караңыздарчы, кандай сонун ак үй, ужас, вообще классно. Бизге ушундай жашоо шартыбызды түзүп берген мамлекет башчыбызга жашасын. Короче, туубуз ушинтип өчпөсүн, кып кызыл болуп. Элдин маанайы да сонун го. С праздником наступающим! Как настроение? Нормально. Если бы не работа бы. Я на работе. Наступающим! Как, нравится автобус вообще?